Я Рабби, ушундай жерге жеткиргениңе шүгүр, адам кылып жаратканыңа шүгүр, ырыскы бергениңе шүгүр, көргөзгөн күнүңө шүгүр, берген белектериңе шүгүр, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үммөтү кылып жаратканыңа шүгүр. Я Аллахым, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды өңүбүздө көрбөдүк, түшүбүзгө киришин Алла насип кылгын. Я Аллахым, сага гана ибадат кылабыз, сенден гана жардам сурайбыз. Я Аллахым, бүткүл мусаларды жакшыдан кем кылбагын, жамандарга тең кылбагын, жараткан нерсенин жамандыгынан, Алла, өзүң сактагын. Я Аллахым, бүткүл мусулман катарында ушул жерде кол жаап дуа кыла турган ар бирөөсүн, я Аллахым, кылган умраларыны, кылган ибадаттарын толугу менен кабыл кылгын. Я Аллахым, апаларыбыз, эжелерибиз, агаларыбыздын, баардыгыбыздын күнөөлөрүбүздү кечиргин. Я Аллахым, күнөөкөрдүн күнөөкөрү менмин, кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү сенсиң. Я Аллахым, айыптуулардын айыптуусу менмин, тазалардын эң бир тазасы сенсиң. Я Аллахым, өзүң кечиргин. Я Алла, сен кечирбесең, биз кыл көпүрөктөн кантип өтөбүз? Я Алла, я Алла, сен кечирбесең, биз түбөлүккө дозокто калабызбы? Я Алла, андай азаптарга эч качан чыдай албайбыз. Я Аллахым, өзүң кечиргин. Я Алла, ар бирөөбүздү, я Аллахым, үй бүлөбүз менен, ата энебиз менен, балдарыбыз менен дин миннетине кабыл кылгын. Я Аллахым, я Аллахым, ата энеси тирүүлөрдү, я Аллахым, үй бүлөсү менен кабыл кылгын. Өтүп кеткендердин катарында, я Алла, менин дагы ата энем кабырын нурлуу кылгын. Я Алла, ал менин атам, я Алла, ал менин энем. Я Алла, я Алла, мен буларга айткан жалык ата энеме айта албадым. Я Алла, ооба, кызматыны кылдым. Я Алла, я Алла, алардын дагы кабырларын нурлуу кылгын. Я Алла, ар бирөөбүздү, я Алла, балдарыбыз менен, я Алла, үй бүлөбүз менен, я Алла, ата энебиз менен дин миннетине кабыл кылгын. Я Алла, я Алла, суранам сенден. Я Алла, сурасаң беремин деген убадаң бар, өзүң бергин. Я Алла, сураштырып билбей жаткан болсок, Алла, өзүң тарбия кылгын. Я Алла, биз ушундай алсызбыз, биз ушундай күчсүзбүз, биз ушундай күнөөкөрбүз. Я Алла, өзүң кечиргин. Я Алла, я Аллахым, жүрөктөрүбүзгө жумшактык бергин. Я Алла, я Алла, көздөрүбүзгө жаш бергин. Я Алла, ыйлап ыйлап намаз окуп, ыйлап ыйлап тобо кылып, ыйлап ыйлап кечирим сураганга толук жардам бергин. Я Алла, я Алла, ушул күндөрү көзүбүздөн бир тамчы жаш чыкпаса, акыр кыяматта шар шар этип кан акканы эмне пайда? Я Алла, я Алла, ушул күндөрү көзүбүздөн бир тамчы жаш чыкпаса, акыр кыяматта, я Алла, шар шар этип суу акканы эмне пайда? Я Алла, я Алла, ар бирөөбүздү, я Алла, ыйлап ыйлап тобо кылып, кечирим сураганга толук мүмкүнчүлүк бергин. Я Алла, ата энебиз менен, я Алла, ар бирибизди кечирип, бейиштен орун бергин. Я Алла, я Аллахым, биз бейиште жүрсөк жыргап, ата энебиз дозокто жатса чыркырап, анда бизге кайдагы рахат? Я Алла, биз бейиште жүрсөк күлүп, ата энебиз дозокто жатса күйүп, анда бизге кайдагы рахат? Я Алла, ата энебиз менен, балдарыбыз менен кабыл кылгын. Я Алла, я Алла, түшүнбөгөндөргө өзүң түшүндүргүн. Я Алла, толугу менен. Я Алла, я Аллахым, динге душмандык кылып аткандарды, я Аллахым, өзүң тагдырында ыйман болсо, ыйман бергин. Я Алла, тагдырында ыйман жок болсо, сага тапшырдык. Я Алла, я Алла, дин душмандары, я Алла, колуңдан келгенин кыл деди. Я Алла, мен умра кылдым, куран окудум, намаз окудум, дуа кылдым. Я Алла, колумдан келген ошол. Я Алла, дин душман, я Алла, ишенгениңе бар деди. Я Алла, менин ишенгеним сенсиң. Я Алла, сен баардык нерсеге кадырсың. Я Алла, ооба, сен сабырдуусуң. Я Алла, я Аллахым, өзүң түшүндүргүн. Я Алла, я Аллахым, мусулмандарга, я Аллахым, өзүң сый урмат бергин. Я Алла, иззат бергин. Я Алла, я Аллахым, ким мусулманды кордогон болсо, өзүң кор кылгын. Я Алла, я Аллахым, элибизге, жерибизге, мамлекетибизге тынчтык, ынтымак, достук, биримдик бергин. Я Алла, көрө албаган көздөрдөн, жаман сөздөрдөн өзүң сактагын. Я Алла, ар бирибизди алганыңда дагы ыйманыбыз менен алгын. Я Алла, эсеп китеп дептерибизди оң тарабынан беришин, Алла, өзүң насип кылгын. Акыркы кыяматта пайгамбар шафаатын насип кылып, жаннаттан орун берип, ошону менен биргеликте өзүңдүн жүзүңдү көрүштү, Алла, өзүң насип кылгын. Я Алла, Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад, Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад, اللهم صل وسلم على نبينا محمد، رب اغفر وارحم، انت خير الراحمين، برحمتك.